Туугандар, бүгүн мынакей Барпыдан өзүмдүн бир инимдин аты чыгып атат сатууга. Маалыматыны беребиз. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, байкап тургула. Биз маалыматын баштадык. Мына кечээ жакында Чаңгет Ынтымак улагында, Кулдан 5 жайлоосундагы улагында сиздерге кошуп коеюн. Кана, балбандар, аракет кылалы. Ошондой болуп калды экен. Мынакей Чаңгеттин дагы бери атуулуу Рустам агабыз келди өзүнүн. Чаңгет Ынтымак улагында, Кулдан 5 жайлоосундагы улагында сиздерге кошуп коеюн. Иним жанымда турат. Кел, Урманбет. Маалыматын баштайлы, иним, аттына. Сатууга коюп атабыз. Сатып айтабыз. Ага. Жашы 5 6, ака. Бою 1,60тын үстүрагы. Улагы тамай. Улагы тамайбы? Улагын дагы кошуп кетебиз. Быйылкы эле чабылган улак экен, э? Ооба, быйыл 15 күн болду чабылганы. Тебетейдин ичинен кепка кийген бала салган экен, э? Жакшы экен. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкыдан. Ооба, өзүбүздүн кыргыз жылкы. Ден соолук баары жакшыбы? Соолугу жакшы баары. Жакшы. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Колу таза. Бир тебеленген жерин айтып аттың, а, улакта? Бир аркаңкы улакта тебеленип калды, аркаңкы туч. Өткөн кулдан безде. Жакшы экен. Сакайып калдыбы? Сакайып калды, катышып калды, секин туттап. Баасын канча дейсиң? Баасын, ака, 450 деп атам. Бери кайры, иним. Сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолу бар. 450 кеми бар, а? Номерди айталы: +996 559 менен 559 13 50 13. 13 50 13 номер. WhatsApp прямой бар, а? Ооба, экөө тең бар. Маңдай, эс, төшү. Ушундай болгон бир ак боз ат чабам дегендер барбы, туугандар? Барпыда турасыз ушул. Мына жерде айтты, үстүнөн төбөлөп түшүп кеткен экен. Катышып калыптыр. 5 асы дедиң, а? Ооба, 5 асы. 5 асы. Могу жагынан көрсөтүп коелу. Ой, азуусу жаман чоң. Сойлок жейт экен, а? Ой, блин. Тиштерге кадалып калыптыр го. Тиш билгендер барбы мына? Азуунун жоондугун карачы. Төшү, арт жактары. Жогору айдачы, түз айдачы, ушундай жатканын көрсөтөлү. Сорун. Болду, жарайт, кайта бер. Туугандар, мен мунун улагын кошуп коем жакында, ошол Чаңгеттин Ынтымак улагындагы чабылган видеосун. Калганын өзүңүздөр мына эсине келип, чаап көрүп, минип көрүп, жаккан болсо сүйлөшсөңөр болот. Мына ушу Барпыда эле турат бул ат. Болду, жарайт эми. Айда бер. Өйдө болду, айдап койсоң да болот. Же ысыкта кыйнабайсыңарбы? Кичине жол жоргосу да бар окшойт, а? Ооба. Басыгы. Басыгы жакшы. Суытканга да оңой экен да анда. Оң жагыңа дагы бур. Эки жака бирдей бурула. Бирдей бурулабы? Оң жака да буруп кой. Көбүндө унутуп калып, бир жака бура беришип. Анан бир жака бурулбайбы деген али эмелер дагы пайда болуп калат да, ойлор. Жок, андай азап жок. Жакшы экен. Болду, жарайт. Кана, балбандар, аракет кылалы. Ошондой болуп калды экен. Мынакей Чаңгеттин дагы бери атуулуу Рустам агабыз келди өзүнүн. Улагына куш келипсиздер. Ассалому алейкум, улак сүйүүчүлөр, көрчүлөр, баардыгыңыздар мына Чаңгет жамаатынын улагына куш келипсиздер. Палбандар, атыңар жыгылбасын, билеңерден күчүңөр кетпесин. Үй бүлөңөргө тынччылык болсун, бактылуулук болсун, тынч болгула. Молодец, жылда ушундай кылып улакты чоңойтуп, мындан ары мындан да чоң кылып бере бергиле. Биз Өзгөн басыздар коомунун төрагасы катары 5000 сом сорун. Азаматсыз. Азаматсыз. Атынан 10 миң сом, Рустам агабыздын атынан 5 миң сом келип кошулду сорунга. Мына башы башталды, кудай кааласа. Рахмат, Рустам аке. Сизге окшогондор, демөөрчүлөр, улакты колдогондор, айылын сыйлагандар көп болсун, бар болсун. Өзгөн басыздардын атынан 10 миң сом. Рустам агабыздын атынан 5 сом сорун келип кошулду. Мына төрөкелердин, адаштардын капчыгына барып түшөт азыр. Өздөрү иреттеп, соорундун үстүнө соорун кылып, сиздерге сайып берет. Палбандар, жакшы оюн көрсөтөлү болгону. Рустам Мукан уулу кара атты булкунткан, күнү кечээ Көл Кайың жайлоосунда улак берген жигит. Азаматсың, иним. Улагың жакшы өттү, Рустам. Молодец. Өтө зор болду улагы. Жакшыныкы жакшы болот дейт. Бүгүн дагы жакшы адамдардын улагы, кудай кааласа, жакшы болуп атат. Акырына чейин жакшы болсун деп Алладан сурап калабыз. Бул улак часыраган күндө ысык болуп атты эле. Бүгүн Алланын амири менен күн салкын. Алла Таалам күндүн бетин булут менен тосуп койду. Мына ушундай салкында ойногула, күлгүлө, бирок өзүңөрдү билгиле. Тынчыраак жакшы ойноп кеткиле, палбандар. Ылдый маара көтөрүлүп калды окшойт. Ылдыйкы маара көтөрүлүп калды. Кана эмесе өзүбүздү жакшы жактан көрсөтөлү. Аргымакты тааныталы. Чаңгеттен келген демөөрчү болом дегендер келип атыңарды атап, соорундун үстүнө соорун кошсоңор болот. Чаңгеттин мырзалары, Чаңгеттин мыктылары. Боло киргенди ойлоп турган жигиттер, ар бирине ынтымак, бекем ден соолук, ийгилик каалайбыз. Ат жалы жеңил болсун, баары жакшы оюн көрсөтүп кетсин. Улакка келип соо көткөндүн өзү бир соорун, ал эми соорунга таштап кетсең, бул эки соорун дейт. Кана, балбандар, аракет кылалы. Ошондой болуп калды экен. Мынакей.